Баштардан ырдың абалы калай, калкым, атпа, журт амандашып той алалы. Айтыла кетсин силерге мынаң алты акындын бип-бирдей алдыңарда саламы. Ар дайым керек адамга бул асыл жандын таркаган экен кабары. Чогулуп келдим мынакей кемеңгер акын өскөн жер, Кетмен төбө жерине чогулуп келди жаш кара. Аман бекен мынакең ала тоң элдин бүт баары. Калайык, калкым, мынаме өзгөчө шаңга бөлөндү Кетмен төбөң аймага, желбиреп турат токомдун ырдан түскөн байрагы. Калайык, эй, калкым, кут болсун, гана бир алакан колду чабалы. Ушул катар турган акындын ар биринин ою бар, ар кандай суроо сөз болсо, жооп берер түп түз жообу бар. Кол чап десем, чабылбай, туугандар, бош эмес окшойт колуңар. Иң ошондой шаңдуураак болуңар. Мына бүгүн байкасам, тоо булбулу токомдун тоюнда алдыда калың элим бар, атын алган токомдун артында чалкып жаткан көлүм бар. Ушундай тойду, туугандар, ала тоо кыргыз эл берет. Байкап турсам, карасың, ала тоо кыргыз калкында токомдун ыры калган турбайбы, калкынан айтып кеткен артында сыры калган турбайбы, жалган эмес, жакшына чыны калган турбайбы. Төкмөлүк деген өнөрдөн токомдон кылган, карачы, катар турат балдар, мына төкмөлүктүн сыны калган турбайбы. Анда эмесе, жаштарым, ак комузду бек кармап, андан актаңдай тилди сайратып, ачылган гүлдөй жайнатып ырдап берсин балдарым. Анткенинин себеби, кече казак кыргыз айтышта байгени чыгып алганым, эңилбесеңи же чыккан балбаным, Элбирбектей акыным, эбиречен бир сөзгө жакыным, аалыдай болгон асылым, актаңдай тилин сайраткан жаштардан чыккан батырым, Саргашка менен Азамат Абдыбали баары бар. Анда эмесе, жакшылап кулак салыңар, актаңдай кызыл тилдери бүгүн акындардын чабылар. Ырас, калкыңа сайрады кызыл тилиңиз, сиз деле токомдун дайым элинде саламат эсен жүрүңүз. Бүгүн калкына тийген жарыгы кылымдап каргандай тарыгы токомдун, мына байкасаң, эчен кылым касса да, мунун түгөнбөйт артында байлыгы. Бүгүн жыйылып келди, карачы, Жети суунун жеринде, Кетмен төбө төрүндө. Бул жерде далай, карачы, таңшыган эчен булбулдар сайрап кеткен турбайбы. Ырасы экен, бүгүн айткандай кызыл тилин кыргызга кайрап кеткен турбайбы. Комузчу десе комузчу акының асыл токомдо калкында бир күн барктайлы, кылымдап бизде сактаган өнөрүн ылай барктайлы. Анткени төрүндө бүгүн токомдун кечегин эстеп алыссаң, Арстанбек менен Калыгул кече токомдун жүргөн жанында жеңи жок менен болбосо, кара жаак калыктар корголдой бүгүн, карачы, эчен чыккандай балбандар калкында бүгүн той болсо, караңыз, катарлаш мында тизилсе балдарың улуу токомдун, калкым, кай жеринден арман бар? Байкап турсаң, бул токо жаагын жанып, калкыга сайраган акын турбайбы, кызыл тили төрт жорго талбаган акын турбайбы, жак мен дегендерге эч убак барбаган акын турбайбы, жалаң жесири менен, карачы, жетимди жандаган акын турбайбы, жалтанып байга барбаган, жаагын жалып сайраган жалаң жакшыларды, карачы, калкынан артынан кара өсүү балдарды ары убактадой жандаган. Эми майрамыңыбыз бүтүндөй кыргыз элге кут болсун, канаң уланткыла калганын, уланткыла доң ар жагын. Мен куттуктап, бир кичине төрүндө болгондой төкмөлү кичине куттуктадым майрамын. Токомдун ушул жергесиңе топ элим турганмын дагы. Бүгүн айтылмай болдуң карачың, акындардын досырлары. Таң атканча айтсак таң улуу талант тууралуу. Сөзү чугудай бүтпөстүр сөөккө сиңген домурдага. Илгери Токтогул акын айткандай, толгой тарткан кылар кана Токтогулдун кербесе. Топ жыйында сайраган токобуздун кербесе. Азыркы чаң айтканда, толгой тарткан зымаркан тетиге ток жүгүрткөн кермесе. Топ жыйында ток менен элдин эметкен карачың, ошол Токтогулдун чоң кеси. Ошол капканын ушул жээгинде калың элдин карачы. Урматтап, сыйлап жаткан кез улуу кыргыз той баласы. Анткени калкында калган айтылып хайраныңдын санаты. Бүгүн барчындын бети термелип, тең алыстан бериң ой эл келип, казактан бериң эл келип, белгилеп жаткан убагы. Калың элге айтканда, хайрандардын досуяга. 60 кылым өтсө да, атабыздай до чыгаба. Арбагы бир жол эле эмес бүгүндө. Кылымдары бою токомду дайыма кыйкырып эстеп туралы. Өкүмдөн коркпос төбөл бар, ай, өлүмдөн коркпос өнөр бар. Амалдан коркпос акыл бар, ажалдан коркпос акын бар. Ааламда чогу тең жашап, эл менен кошо бири жашап, мына Токтогул сындуу асылдар алты жыйын топ болуп, алты жыйын топ болсоң, асылың токоң жоктолуп, жети жыйын топ болуп, жети жыйын топ болсо, мына жетигиң токоң жоктолуп, эскерилип жаткан кез. Андыктан бүгүн өзгөчө Токтогулдай атанын, кайран ошол залкардын, карап бир турган төбөдөн кечеги шакирттеринин ардагы колтугунан жөлөгөн алты дайра куйган жер, асылың эрип туйган жер, ушуңа айланам кетмен төбөдөн. Ардактуу током тоюнда, көкөлөгөн асманда, байрактуу током тоюнда, элге курган тамаша, комуз болсо колунда, улуу өнөр үйрөнгөн улуулардын жолунда, Эшманбек акын жанында, эргиген током турбайбы, улуу акын тоюнда, акындар жалпың ырдайды, көрөңгөлүң өнөрдүн башы болгон Токтогул, улуу кайрык ырлардын каты болгон Токтогул, батасын алган кыргыздын баасы болгон Токтогул, уланта турган өнөрдүн атасы болгон Токтогул, балдарына берилчү батасы болгон Токтогул, ааламдын 18 ою болгон Токтогул, улуулардан бир карай жолу болгон Токтогул, аландыктан токомдун тогуз кайрык миң кыял топтолгон күүсүн айталы, ооматы бар көнүндө октолгон күүсүн айталы, улуудан калган күрөңгө ырдаганын айталы, өз элине кыянат кылбаганын айталы, ырым менен кыргызды сыйлаганын айталы, көрөңгөсүн көдөңгө жыйнаганын айталы, улууңуру жүрөктө туйлаганын айталы. Эмиң айта берсек карачы, адамдар кетет бир өлүп, артындан аты түгөнүп, бирок тоолор менен бир болуп, калкым Токтогул жашайт түбөлүп. Той менен куттуктайбыз, калайык. Чоңдорду туурап, биз дагы четкий ырдап алайык. Эмне болуп жатат деп калдыңарбы алайып? Пример болчу жандардан пример, үлгүң алалык. Эми биз акын катары эрги бобон салалык. Элди көрдүк, силердей серги бобон салалык. Токтогул ГЭСтин жанында элдин баары топтолуп, той болот деп топурап, тоотоонун баары козголуп, алтакын чыгып, силерге азыр сайрап аткан окшодук. Кызыл тилди калкым деп айдап аткан окшодук. Айланайын, келген эл, эртеден бери карата керемет концерт көргөн эл, ар бириңердин үйүңдө ушундай дайыма майрам той болсун, жамандык деген болбосун, Жараткан өзү колдосун. Эми Токтогул деген ким эле? Торгойдой шаңшып үн эле, тоолордун ичинде тотугуш эле, тим эле айланып келип, алыстан агайын жерин табышкан. Силердей болгон көпчүлүк кучагын жайып тосуп алышкан, келгенде дасторкондорун салып тосуп алышкан, ак батасын токомдун алып тосуп алышкан. Артына колу байланып, айылынан кетсең айдалып, акырың ишиң ак экен, келип турдуң айланып. Эмиң, айланайын, келген эл, ошол Токтогул деген атабыз аргымактын бир экен айылын тапкан. Кишенеп байманаптарга эч качан баш ийген эмес тизелеп. Кыргыздын ушул мүнөзү басынган сайын күчөнөт. Кумтөрдү казып түгөттүк, бирок Токтогулдун илимпоздор изилдеп казып бүтө элек. Эмиң, айланайын, токобуз өзү өлсө даң өмүрдөн өнөрү жашайт, түгөлбөйт. Мына бул келген көпчүлүк баарысын казып, изилдеп, баардыгын түгөлдөйт. Чоңдор сатсаң эгерде, Токтогул ГЭСи түгөнөр, бирок токомдун аңыры түгөнбөйт. Туура айтасың, Алыке, бизге окшогон акындын током канаттарын күүлөттү жана кыйналса да, карачы, кыргызча далайларды сүйлөттү. Ошондой болуп токобуз жашап жаткан убага, ырыскызын калың эл ашап жаткан убага, 150 жыл өтүп кетсе да, токомдун атын атап жаткан убага, ошондой болуп кыргыз жериндин агылсын ырдым булага. Канып турсак агылам, калдайган элдин бүтүндөй кулагынын плана артында калган мына мындай алтындай болгон улары, тулпар менен улары ушинтип туйлап ырдап туралы. Таалайлуу кыргыз эл барда бизде таңдайдан кызмат кылалы. Анда эмесе, туугандар, жакшы өтсүн бүгүн тоюңар, орундалган кезегиң ойлогон максат оюңар. Арубактан ала тоо кыргыз калкыбыз, саламат эсен болуңар, шыдыр болсун жашоодо калкымдын алдыга баскан жолуңар. Дагы бир жакшы каалоо бар: таалайлуу калкым чогулуп бүгүн таң тамаша кургандыр. Арбак, кудай жар болсоң, алтындай током арбагы бүгүн айланып келип тургандыр. Эскерип эзелкини майрам курдук, Теңирден тилек кылып, кең алаканды жайып сундук. Эс тутум эсе кулак түрүп, эскинин көөнө доошун тыңдап турдук. Турабыз баардыгыбыз туш туш тарап, тутсак деп душмаңдайга аяң кармап. Тегиз чачып, ырыскы кут бата келет, тек жайыңдын баянын айтып берет. Алоолоно аалам кезип жол жүргөн күн аталардын тарыхын айтып келет. Мелмилдеп мээлүү соккон керимсел жел мезгилдин миң жылынан кабар берет. Улуу дастан мазмунунда улуу сөз бар, уккан жанга улуу баян баяндалар. Байыркынын заманынан кабар алып, башка келер келечектен аян алар. Эй, баракелде! Кайрып кайрып бир кезде кайрып бир черткен, эй, Токтогул кара сакал ак болуп, мен азыр кайран деле жаштың жоктодум. Карчыгаңа куштай күлгүн жаш, кайгырсам кайра деле келбейт окшодуң. Ой, айдоого кете элегимде ошоң ак үйгө жаккан ай шам элем, андан адырда да кырчына тал элем. Эң ак жибек кийген селкилер ары тур десе болбостон асылып бир сөз айтчу бала элем. Айдоодон кайтып келгенден акылым ау таппай дал болдум, карачың ала сакал чал болдум, адырдан оттоп мал болдум. Баягың ак жибек кийген селкинин алтымыштан бирөө жок, атүгүл алганым таппай зар болдум. Эзүүгө кетең электең ошо керүүдө кырчын тал элем. Келин кыздын жанында тим эле көп сүйлөгөн бала элем. Эми бул кезекте карасам, кебимди таппай дал болдум, кемшейген картаң чал болдум. Келин кыза түгүл бул кезде капырай кемпирим таппай зар болдум. Эй, жакшылыктан карылык ашып кетип баратат, токто десем карабай шашып кетип баратат. Кел абышка дегени кемпирлердики жаныма да батып кетип баратат. Өлбө, токой, өлбө! Капталдын кумуң эшилет, кай берендин изиби. Кабыл кылдың өзүмдүн өгүнү көргөн түшүмү. Калкымдан кеткен айдалып кадымки током жүзүбү. Адырдын кумуң эшилет, ак жолборстун жүзүбү. Айдалып кеткен элимден акыным током жүзүбү. Аман көрдүм бүгүн мен ошоң айылымдан кеткен кишими. Кубанчы кыргыз элимдин курдашым током келгенби? Курчалган топко токтолбой ырдачы током келгенби? Талыкпай угуп калың эл тыңдачы током келгенби? Атабыз башка болсо да агайым болуп бирге өскөн акын током келгенби? Ар бир сөзү белгилүү накыл током келгенби? Саламым аңалек ал токо, сайратып кызыл тилиңди. Ээрчитип жүргүн артыңдан ошоң Эшмамбет менде иниңди. Элде жүргөн ээрчитип мынаң Эшмамбет барда калкымда. Эп келтирип сайраган эккен гүлдөй жайнаган менин экели тилимди тартынба. Топ ичинде торолткон Токтогул бар калкымда, тоо гүлүндөй жайнаган, топ ичинде сайраган менин торгойдой тилим тартынбей. Кумга салсам илинбес күкүгүм токома келгенби? Күүлөнтүп комуз черткениң кулагымдан кеткен жок, менин күкүгүмө токомой келген бой. Сайга салсам илинбес дулдулум током келгенбе? Сайратып комуз черткениң санаамдан такыр чыккан жок, менин булбулума токомой келген бой. Асман, ай, жылдыз бүткөндөн улангансың, дүнүйө жер титиреп бүткөндөн анан куралгансың, ой, дүнүйө. 18 000 ааламды бир жараттың, дүнүйөң. Аалам жашап турсун деп күн жараттың, дүнүйөң. Алмаштырып күн менен түн жараттың, ой, дүнүйө. Кемтиги жок эч жерде куп жараттың, дүнүйө. Аял менен эркектин ошентип жуп жараттың, ой, дүнүйө. Ой, Кулуке, кой. Ой, жөн койгула эми. Мейли, мейли, Кулуке да келип калган экен, букасын минип булкунтуп. Э, Токоң, эмнеге сөзүм укпайсың сен? Бул Эшмамбетке ыктайсың. Бу чыканактай жаның бар, азыр сени бир муштасам, чыкпайсың. Ачуум менен бир койсом, 6 күнүң уктайсың. Тең алты жыр шибир барганда сен Алла, Кудай дегенсиң. 6 күн жолдо келатып, сен аюунун этин жегенсиң. 9 жылда той кутулуп, тобо Кудай дегенсиң. 9 күн ачка калганда сен доңуздун этин жегенсиң. Ээн талаада той келатып, эгеме шүгүр дегенсиң. 2 күн ачка калганда сен эшектин этин жегенсиң. Ак шыбакты токту жейт, айткан током бокту жейт. Токоман. Болбой калдыңыз. Жаштыкпы же башкабы, бир кезде мен да бирөөнүн кирип тилине уялбай кеткем айтышып, ушу булбулум током тилиме, акын током пириме жара эле чыгып калсачы, ошондо жаңылган менин тилимең ай. Мына азыр күн бешимде убакты кара чоюлдуйлап калды бешимден. Жорголордун бири элем, жолго айдаса көчүлгөн алкымдады карылык, бирок мен айныган жокмун сөзүмдөн. Дагы эле таалим алсам дейм, токото албас сенин өзүңдөн ай. Бул дүйнөдөн бекерсиң, бир күнүң өтүп кетерсиң. Опосу жок дүйнөнүн түбүнө кимиң жетерсиң? Келериңден дүнүйө кебелбес элдин мүлкүсүң, кетериңден дүнүйө керүүдөн качкан түлкүсүң. Келериңден дүнүйө ташып бир чыккан булаксың, кетериңден дүнүйө жел тийбей өчкөн чыраксың. Келериңден дүнүйө от жакпай ургуп кайнайсың, күн тийгендей жаркырап, гүлөп агып жайнайсың. Кетериңден дүнүйө кайрылып карап койбогун, кара бир башынан ойлогон кайрымы жок пайдайсың. Келериңден дүнүйө курбулу тододоң уларсың, кетериңден дүнүйө куйругун жанчкан жылансың. Келериңден дүнүйө алтын бир туткадуу түркүксүң, кетериңден дүнүйө туурунан качкан бүркүтсүң. Келериңден дүнүйө. Майдалай бассаң, жаныңа пайда. Орой, орой басканың майда, ороторсуң коп майда. Кырча, кырча басканың майда, кырман толсун коп майда. Чолпондору. Ала толук акындар мындан албан албандан акын бар, комузчу бар, дөгүүчү бар, коңгуроо бушүн менен кубулжуган күү менен көңүлүн элдин бурчулар. Тобуңаң айтам саламды, толкуган көп журт аманбы? Калк менен Осмонкул катарлашымда замандаш, кучакташып бир көскөн курбуну курбу таба албас. Курбуларым аманбы? Силерге кубанып айтам саламды. Алымкул индим бой, рахмат айтып өттүң гой саламды. Эсендешибей алалды эди журтуң гой аманбы? Келе албай о дегенге буйдалдың, кеч алдыңбың гой кабарды. Алыс деп уган буң абыдан алай ку деди гой баткенде алар дедең гой кечикпей. Алымкул сенден дой бат келди. Тогуз тороң чаткалдар тоо башындан гой жаткандар, келдиң бүгүн дой жаңыдан, кечигип калдың гой абыдан. Келген өнөр боздурдун сен, кечирим сураңгу барынан. Карыш тургандой таластан кандай болду кечиктиң? Айтып өткүндүң Адымкул, андан кол турган элдер ой эшитсин. Кыйтсамга билерсиң, бу менин кырсык чыгып да жолума, кызыл желек көтөрүп жүрүүчүң элем колума. Жерге түштү желегим, жаркыраган желекти жашырбай кантип келемин? Чымчыгым учту чынардан, артынан куусам жеткирбей ашып кетти кыраңдан. Кулунум качты желеден, андай кырсык болбосоң алдыда келчү мен элем. Талпындым эле жетсем деп, таба албай калдым айламды. Тагдырдын жолу тайгалак, талашууга албарба. Ойлогон ойго жете албай менин ошентип колум байланды. Эй, арман. Жайыңды гана айттың, Алымкул. Жаңы келип да Таластан, чымчыгынан доп бөлүнүп, чырпыгың экен адашкан. Чырпык сынса сынсын деп, чынар аманда турсун деп, чынындаң ушул кыйын кеп. Ажырапсың даң, алым кул, артын берсин баланын. Аяшуулда төрөсө беш алты кемпир чогулуп, алыке бешаке салып бөлөсө, ай тийгендей жаркырап ачылып калат кабагың. Атын замир да коебуз андагы тапкан баланын. Амалың экен өлүмдүн, атадан бала бөлүнгөн. Чымчыгың экен, алым кулай, бүгүн чыгарып кой көнүңдөн. Кайрат, кайрат. Эң алым кул, чырагым, аман болсун чынарың. Убакыт бүтүп, күн бүтүп, учкан экен тынарың. Өзүң деле баласың, өкүнүп тартпаң убайым. Көпүрөңө, алым кул, көлгө кеткен турбайбы, көк шуңкарың айланып чөлгө кеткен турбайбы, жети атаң барып тынч алган жерге кеткен турбайбы. Боору бүтүн, баш эсен болгон эмес адамда. Айтканың оор угулду, аралаштырып саламга. Каза шуңкар жем жесе, канатын канга тийгизбейт. Кайраты бар азамат кайгысын элге билгизбейт. Эки агайын кишинин бири кедей, бири бай. Эки жылы кетчесең, бири каргыш, бири май. Жашына эки өзөндүн бири токой, бири сай. Жашыба жаман адамча, балам, жаратылышың ушундай. Эң Осмон кул менен калыкты оозуңан алдың да, олтурган төрт беш чалбарбыз, бизди унутуп калдың да. Ниязалы, Бекназар, Шапак турат алдың да. Топ жыйынга келгенде Токтогул айткан саламды, Токтогулдан да чоңсуңбу, тобот болунгон агаңды. Калк алдына келгенде Калмырзаң айткан саламды, Калмырзадан да чоңсуңбу, капа кылдың агаңды. Көлү көмүр өчүрүп көп турган чагымда, көрүнгөндүн кыздарын өп турган чагымда, барпы деген мен элем, балдар мен кимден кем элем? Калык иним, сен айтчы, кайсы акындардан кем элем? Эртеби кечпи, ким билет, эчкиникиндей жаш калды. Кача турган куш деле, балам, карай берет оң асманды. Эй, бап. Таарынчын жаз эми бабыкемди. Кечирип койчу, барбыке, кетирген кемчил күнөөнү. Аксакалдарым, кечиргин, алым кул бүгүн күнөөлүү. Ала кетпей карынга айткан жакшы мүдөөнү. Сахнага чыкканда сандаган көп эл көрүндү. Айта албадым түшүнтүп аркы берки жөнүмдү. Калык чымчып өткөндө да кара тер баштан төгүлдү. Айтайын деген оюмдан адашып калган окшодум. Баарынан катуу урунду байке сенин токмогуң. Алым кул басып келбейт деп, агам деп салам бербейт деп, ал жөнүндө сен капа. Балапанынан айрылып баш айланган мен капа. Өтүнөм, ага, кечиргин, бүгүн экөөбүз бирдей тең капы. Мары, мары, мары. Эй, кудай, Шаршен деген келет, Шаршен. Мары, мары, мары. Шаршен эми бапкем көңүлүн жайка. Айткандар айтып салабы, мендей аңколор куру калабы? Муң аныктап таанып алайын, акын барбың агамды. Ыңгайың кыркың. Эй, бале, ыңгайың. Ыңгайың кыркың, кыркың. Термечиктин баласы, мен Шаршен деген акынмын. Буңулуу бир кичүү келди деп учурашып жатырмын. Ыңгайың кыркың, ыңгайың кыркың, кыркың. Мен көп эле жерден ырдадым, көбөйбөй жүрөт ырларым. Ар кайсы жерден ырдадым, менин арбыбай койдуң ырларым. Осмон кылгансың атсам, ырчы эмессиң сен деди. Ырчы бир болбой жерге кир, айлың эле кете берди. Деп тилдедиң, Осмонкул, көңүлүмдү калтырып көп тилдедиң, Осмонкул. Оюсу жаман экен, Осмонкул. Ыңгайың кыркың, ыңгайың кыркың, кыркың. Айтарыма келгенде мен айтып кое бергенде, уйкасына карабай мен отурган элди кубантып, ушундай катуу сабалайм. Сабалайт, сабалайт. Ыңгайың кыркың, ыңгайың кыркың, кыркың. Анткени кошокоң апам мыкты эле. Ай, маркум атам өлгөндө кошокчу болуп чыкты эле. Андан ооп тойума келди. Атасын тарткан балам деп мага байбичелер ба берди. Ыңгайың кыркың, ыңгайың кыркың, кыркың. Мен ар кайсы жерден ырдадым, көп эле жерден ырдадым. Айланып талга кономбу, мен калыктай акын боломбу? Ойлонуп айтсың, эң бапыке, мен ушул Осмонкулду согомбу? Согосуң, согосуң сен, ой. Атка бир гана салган эй дейсиң, ачылганы кызыл гүлдөйсүң. Бир күн оору, бир күн соң, эй, алымкан азабың тартсам, билбейсиң, билбейсиң. Бете келүү майданыма бел эле жакшы жайдарым, көлө көлүү майданым, алымкан көнү бир жакшың, эй, о, и жайдарым. Ey, кече мен армияда жүргөндө так ошол ала барган комузум. Асмандан мина келатсаң, амал кылып окопко огур жата калган комузум. Өзүм менен фронтко кошо барган комузум, ажыдардай фашисттин алдынан, ой, тозо барган комузум. Далай майор капитан, а ну давай посмотрим, что такое инструмент деп кармалаган комузум. Эй, согушту көздөй бет алсак, өлсөк эми чуркап чыгат чалкалап. Штыковой бой болсо, ийреңдеген фашистти комузум, ой, кырып салат талкалап. Сак саламат сапардан кайтып келген комузум, эл журтуна жемиштүү минтип салам элең айтат комузум. Эй. Сен бири бышканан делек, өзүңдөй мага жар керек. Кыялың кымбат, эң сонунда кандай жан сизге пар кетет, кандай жан сизге пар кетет? Сен бири бышкан алмасың, кол жеткизбей жайдасың. Жетпесем дагы баркыңа да жетилген булбул сайрасын, жетилген булбул сайрасын. Сен болсоң тонун улары, мен болсом куштун тынары. Уларга тынар кош. Кошулса да таркабайт беле кумар, таркабайт беле кумар. Сен бир бышкан жиесиң, уктасам түшкө киресиң. Азапка салдың өзүмдү да, колума качан тиесиң, колума качан тиесиң? Азапка салдың өзүмдү да, колума качан тиесиң, колума качан тиесиң?